Чай чап. Булбулдай обон созушкан, ой, азыр вокалдуулар кетишти. Элиме ырдап берсем деп, мендей сакалдуулар да жетишти. Анда кандайсыңар, агайын? Кабарыңардың алайын. Түштөн бериң айтышта түшкөн жокпу маанайың? Чап десеңер эмесе, чал куйруктай чабайын. Анда улам айтыштардан алдыңкы бир аз көз чаптырып чыгалы. Жалаң кызга жигит жуп болуп, 40 айланды кыялы. Анан сүйдүм күйдүм дегенге калкымдын тойду кулагы. Жаштарың да жалындайт тим эле май тамгандай чырагы. Андан ачылсын элдин кумарың, айтыштын нугун буралы. Эзилишпей экөөбүз андан эркекче айтыш кылалы. Жыйылган көп журт аманбыңың? Анда мен 22-айтам саламды. Келген көп журт аманбы? Мен кетерден айтам саламды. Албетте, мунум тамаша. Мен анда тартыштуу айтыш баштап, бир такылдатайын таманды. Кош колдоп сурап сүрөп тургула биздей коңузчан эки балаңды. Азеке, жаркытып эми жүзөңдү, сен менен жакшың айтыш түзөмбү? Сен бир жылдай болуп калыптыр айтышта тепкениң эңизөңгү. Амага 5-6 жылдай болду эле, кармашып агалар менен мен канаткам нечен тиземди. Анан мен жаңы келгенде айтышка, муну тай кезинде сүзөм деп, торпок кезинде сүзөм деп коркутчуң эле байкелер, кондонуп жүргөн балдарды дайым биз өңдү. А бул асыйдан ашып калганда, ата болгондо балдарга айтышка минтип келиптир, муну эми айгырында сүзөмгү. Жок, мен серпилишип кыркышпайм, байке, сен менен жака жыртышпайм. Бирок жоругуңду баштасаң, жосунсуз кептен какшасаң, жоопсуз артым тынчытпайм. Мен кагылышып кыркышпайм да, сен менен кармашып жака жыртышпайм. А бирок калайманды баштасаң, какшык кебиңди какшасаң, байке, кайтарымсыз тынчытпайм. Ай, баракелде. Кайтарбай тынчыбаймын деп, ой, какшыгы чыкты кайнимдин. Жоопсуз тынчыбаймын деп, тим эле жообун укмуш кайнимдин. Негизи кайны жездең айтышы башына келе бербейт ар кимдин. Ан демесең, агайын, ачыктап сөздү салайын. Акындык улуу өнөрдө менин агайым да көл жактан. Ой, кулак мени жеп турган, келесиз качан деп турган балдарымдын апасың, аялым да көл жактан. Анан айтышам деп алкынып, айтышка келдиң талпынып, улаке, сен дагы келдиң көл жактан. Ой, кудайым, башка салдыңбы же кубанып досчу тагдырбы? Э, койчу, кутулбай койдуң көл жактан. Барбадым деп көл жактан күйүнүп кезек бердиңиз. Аялым уста делдайт, мен айтып, ар бирин бирден тердиңиз. Сиздин ажооңуз дагы көл жактан, аны унуткан кандай белгиңиз? Ал өктөм чыгарып бүтүмдү, өлкөнүн өнүгүү жолго түшүрдү. Аны өзүңүз деле көрдүңүз. Амасалым эжекем менен бирге табып балдарды, бирге жеңип арманды, бир өнүп өсүп келдиңиз. Ал устатың агам тураттан, ак комуз көрүп, күү көрүп, акындык жайын үйрөнүп, айтышка минтип келдиңиз. Бирок агайын элге күйүнүп, айткыдай анчалык жандан түңүлүп, айланайын, бу байеке, көл жактан эмне жамандык көрдүңүз? Эй, байке, биз тартыша бербей жөнү жок, тамашадан ырдайлы. Агайын кыргыз элибиз, анда дагы алаканын урбайбы? Сиз плотник жигит элеңиз, кыйшайтпай уруп мыктарды да кылдаттап тапканың кайда? Анан мен жакында үйрөлө турган бала элем, кабарлай кетсем бул жайлуу, ошого жардамым керек, байеке, тиги жасаганга үй жайды. Анан кыйчылдабаган, сынбаган, кыжаалат жанды кылбаган, мага керебет жасап бериңиз кечкисине оңун кайгы. Ой, элимде болсун амандык, ой, илим, мен көл жактан такыр көрбөдүм, такыр жамандык. Өзүң айтып өткөндө үч балага ата кылды, чынында эжегең айтам рахмат. Акын болгун деп устатым бата берди, чынында акеңең айтам рахмат. Анан айтышты ушул өнөрдө сенде иниме анан жолуктум, кудайга айтам рахмат. Анан кереметти көрөм деп, ой, сен кереметке шашасың. Керемет кереметти деп ар түрлүү ойго батасың. Ой, кечикпей келет ал күндөр, буйруса кереметке да жатасың. Бирок керемет керемет эмес, кайны жан муну билип жүр. Кереметти мен айтам, кун коюгуп барысын кулагыңан илип жүр. Жалыкканда жумушта өзүң чайың сулуса, мына ушул керемет. Кыйналсаң турмуш башында, колдоп турса кашында, мына ушул керемет. Кайгыга эгер салбаса, ажылда беттен албаса, мына ушул керемет. Ар дайым сенин артыңда, төлөп берсең алганың, аккан аста жолдарды көрөп берсең алганың, мына ушул керемет. Аял заты болуга көңүлүң ага туруп кой, ачуу сенден чыгарса, үн чыкпастан угуп кой, бул дагы бир керемет. Анан көңүлгө алар себепчи, камдап барсаң белекти, бул керемет эмеспи? Эрте барсаң үйүңө, эркелешсең күнүгө, бул керемет эмеспи? Бер көз менен көрүшсөң, беримиңди төгүшсөң, бул керемет эмеспи? Анан турмуш жолдо бир башсаң, түшүнүшүп сыйлашсаң, ыркырашпай жөнү жок ынтымакырын ырдашсаң, мына ушул керемет. Анан жасайт деп агам эмерек жарнама кылдым себелеп. Кыйчылдабаган, сынбаган, кыжаалатты кылбаган, керек десең керемет. Ак өргө жаңы конушу, береке бира көчөсү, магазинге келеген. Анан менден алсаң керемет, анан мага болот керемет. Жайлуу көп айтып, келтирип өттүң термеңде, дагы ачыла түшсөңүз болмок. Айтпай калдың эмнеңди, бирок айтканыңа да көнөйүн. Анткени адамзат айтат көргөндө, бирок бул жаадыр барып этегин жарнамалаган өңгөндө. Дааналап элге сунушун, даректеп айтып жумушун, далдалчыдай өң берди. Урматтуу байдан төбөлдөн, ургулуум ушул өнөрдөн. Бул пайда алганы келбей элең, оң өнөрдү пайдаланганыңа келдим. Эй, байке, көлдөн көргө, көлдөн кутулбадым деп, көлүмдү баштап өлөсүз, кайра көлдөн көлбөдүм кордук деп, өзүңүз айткан сөзүңө өзүңүз кайра чөгөсүз. Өзүңдүн өзүң түшүнбөсөң, өзү бир кандай немесиз. Бирок өнөрдөн тандап жолуңду, өркүндөп аз-аз келесиз. Бул акындык деген кыйын иш, алып акын болом десеңиз, азабына да көнөсүз. Анан аялым устат элден да, аты гүл бүгүн сенден да, кордук көрбөдүм деп айтат, кой коңдо бирди төгөсүз. Байкең аракет жакшы кылбасаң, алдыга бат-бат жылбасаң, 30га келер чагыңда, от болуп күйүп жалынга, артыңда чыккан жаштардан айтыштан али көп кордук көрөсүң. Көрөсүз кордук жаштардан деп, катуу бир чыктың ырлары, ансыз да кордук көргөнбүз, азаматтын ачылсын мында сырлары. Анан жалпың элге белгилүү мында чек ара, мында чырлары. Чечилбеген чек ара жалпы калкты кыйнады. Биз үчүн ушул кордукта кана айтчы келиң туурабы. Анан жазындаң эккен эгинин кыйратып кетсе тежигин, жазындаң эккен эгинин кыйратып койсо тежигин, күзүндө түшүн мал албай, жандарыны бага албай, эл жерин көрдү кордукту, мектепке дагы бара албай, жакшы билим ала албай, балдарын көрдү кордукту, өрт болуп күйүп күл болуп, мектеби көрдү кордукту, мектепти бүтсө жан балам, жогорку билим алат деп, кубандырып ал бизди, жакшы жубай табат деп, небере жытын жыртаса, бактуу санан жанат деп, картайганда ушул балам бизди багат деп, чоңойткон жалгыз баладан айрылып, анан заматтан апалар көрдү кордукту. Балдарымды багам деп, ырыскын издеп табам деп, жаш өмүрүн өткөрүп, жакшылыгын балдардын көрөр кезде бөксөрүп, жалгыз салган таңында тажигин коюп төңкөрүп, аталар көрдү кордукту, ачылбай жатып он гүлү, айрылы жандан бир күнү, жалаң жаш көрдү кордукту, эч нерсени билбеген, эч кимге зыян тийбеген, карындаш көрдү кордукту, ого атылса какыстан, тоолор жака качышып, кичинекей бөбөгүн боорuna бекем басышып, жегенге нан пан ала албай, ичкенге суу таба албай, курсагы калдың ачышып, же эмчектен сүт чыкпай, жаш бала да билгендей сүт сурабай түн чыкпай. Сүт чыкпасаң эгерде баламаң эмдеп берем деп, жеңелер көрдү кордукту. Ушунчаң анан кордуктан сен айтып аткан кордугуң анан кордукпу? Айтыш деген ушундай айтылды далай кеп болуп, тарттырбай бир да жеримди тажиктен коргоп чеп болуп, бирок өрттөндү далай айылдар мамлекет көңүл кош болуп теп коюп, бирок ар дайым турам чеп болуп, душманым кирсең өрүк зарлуу жергеге, сенде да улуттук деген намыс бар, ошентпексиң сен деле. Бирок иним каркырадай жайлоону казакаң алдырып ийдиң эмнеге? Деп тамашалап мен койсом, инимдин жазыла түштү кабагы. Бир аз тамаша деп түшүнгүн, тамаша бир аз салалы. Анан кум төрдү кайраң алгандай, буюрса каркыраныдан алалы. Эй, баракелде, баракелде, 4 сап таштады. Негизи жамандыктагы жакшылык байке жараткандан Кудайдан. Баткенди кор болду депсең, башка кеп айттың кылайган. Ал убакта байеке агайын журттун баары эле сары тарткан убайдан. Негизи Баткеним баатыр эле, башкадан артык эр эле, сен байкуш кылып салдың муңайган. Сен баарысын айтып жөн эле, байкуш болуп жөн эле, байке сенин бай күчүнө кылган бир айла. Эми жаштарың чыгып ырдасын, жалпы журтуң тыңдасын, төкмөлөр мындан ушинтип түгүлүп оозун тыйбасын. Акындар чыгып эң ардайын, элдин акындын көрө берсин кыйласын. Анан бүгүн шайтандын буту сынса да жаштардын шагын сынбасын. Айтыштың агалар мына өткөрдүң, эми ушундай болгон айтышкы башка багытка бурбасын. Анткени жаштарың чыгып келатат, жаркытып кармар туу башын. Акындар чыгып келатар, айтар акыйкат сөздүн туурасын. Анан Элмирбек устат айткандай, жаркысын десең келечек мындай жаштардын деми суубасын. Ай, баракелде, жигиттерге болчу.